жана өнөрлүк колбашы болгон 31-708 аскери бөлүмүнүн жеке курамы азыркы таңда Петропавловск калаасында Подгара районунда суу тасканын сууну токтотууга каршы дамбаларды тургузуу үстүндө жана да мен соңгу салттарга байланыштуу жергиликтүү тургундардын суун токтотууна байланыштуу биз өзүбүздүн жеке курам менен жергиликтүү Петропавловск калаасы тургундарын суу менен камтамасыз этүү чараларын өткөрөбүз. Петропавловск калаасынын тургундары, уайымдамаңыздар, биз сиздер менен биргебиз.